Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабар маалымат программасы. Аны мен Шергазы Турдукулов алып барам. Саламатсыздарбы? Башкы прокурордун отчёту жактырылды. Оорунун таралуусунан улам Нарын облусунда улуттуу чара көрүү зарыл. Ороз айт кайда окулары маалым болду. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача. $100,000 пара алган Кылычбек Арпачиевке мунапыс берилип абактан бошотулган. Ал кылмыш үчүн кайсы беренелер менен алмаштырды? Исак Масалиев мандатын тапшырат. Эл өкүлү азыркы кесиптештеринин мажирөө экенин эсине салып кетти. Мен пикирим, ушул акыбалда коронавируска каршы күрөшкө жогорку кеңеш түзмө-түз мойнуна алыш керек болчу. Эмнеге биз күтүп атабыз? Президент баарын чогултуп тапшырма берсин деп. Сактануу зарылдыгы күчөдү. Улуттук онкология борборунда дарыланып жаткан балдар, дарыгерлер массалык ооруну жуктуруп алышкан. Бүгүндөн тарта ишке кирген жайларда массалык топтолуу башталды. Узун кезек күткөндөр чырдашууга чейин барууда. Көзөмөл болобу? Бери бир басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Оору жарандар көп контакт кылган жерлерде көбөйүп жатат. Нарында жер ресурстары мамлекеттик агенттикте иштеген 6 кызматкерден аныкталды. Улуттук онкология борборунда дарыланып жаткан балдар, дарыгерлер массалык жуктуруп алышкан. Ал эми буга чейин илдетке кабылган мурдагы төрага Мукар Чолпонбаевдин абалы оор бойдон калууда. Мындан сырткары 5 киши өз алдынча дем ала албай оорлошуп жатат. Улуттук онкология жана гематология борборунда 14 киштен вирус аныкталды. Оорун жуктургандардын ичинен 8 рак илдети менен дарыланып жаткан мөбөктөр, 3 аларды карап жаткан ата-энелер, 1 дарыгер, 2 медайым, жалпы 14 киши. Балдар менен энелер ошол жерде эле дарылануусун улантат. Ал эми медицина кызматкерлери республикалык инспекциялык ооруканага которулат. Буга чейин 8 майда аталган борбордун бир кызматкеринен вирус аныкталып, балдар бөлүмү карантинге жабылган болчу. Национальный центр онкологии и гематологии в городе Бишкек. Там произошел занос вируса в отделение. 120 человек были обследованы. И мы выявили на сегодня там 14 случаев заражения коронавирусной инфекцией. Это один врач, 2 медсестры, 3 ухаживающих мамаши и 8 детей. Өлкө боюнча COVID-19 инфекциясынын жалпы 1313 учуру катталды. Жалал-Абад облусунда 154, Ош облусунда 201, Ош шаарында 129, Чүй облусунда 106, Бишкек шаарында 342, Баткен облусунда 24, Нарын облусунда 221, Ысык Көл облусунда 14. Оору дагы 4 дарыгерге жуккан, алар Бишкек шаарынан жалпы медкызматкерлердин саны 270ке жетти. 223 айыгып чыкты. Ал эми Нарында мамлекеттик жер ресурстар боюнча агенттиктен 6 кызматкери жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Оору күчөп жатат, аларда илдеттин бар экенине ишенбей, кайдыгер Карагандардагы оюнан кайта элек бул учурда илдет менен жандал бастап алпыгышып жаткан жарандын кайрылуусу чыкты. Эми элдер айтып атышат, коронавирус жок деп. Вот коронавирус бар эле. Куда жалга Кыргызстанда коронавирус басты, так ким сезсе ал билет да жаман ооруп экен, дем жетишпей жашоо көзүн көрмөн анан билет да адам. Ошон үчүн айтаарыбыз сак болгула, дайыма маска кийип жүргүлө, колуңарды обработка кылып жүргүлө. Бул тамаша оору эмес, жашын да карасын да карысын да карабайт экен. Чөмөлө рентген көрдүм, жапчаш бала жүрөт менен бүткүл база албай. Сак болсун. Сизге жумуштан жооп калды. Жумуштан чыкты. Бүгүн эле дагы 43 жарандын ооруп жатканы белгилүү болду. 12 кишинин абалы оор болуп жатат. 5 киши жандандыруу бөлүмүндө. Жогорку кеңештин мыйзам чыгаруу палатасынын мурдагы төрагасы Мукар Чолпонбаевдин абалы оор бойдон калууда, өз алдынча дем ала албайт. Оор абалдагысы 12, жандандыруу бөлмөсүндө 5 туруп атат. Орточо оор абалда 51, канаттандыраарлык абалында бүгүн 307 туруп атат.
соль илестен келгендер Бишкекте обсервацияга жатпай тургандыгын айтып, тополоң чыгарышкан Халиме Талас облусуна барган 51 адамдын ичинен айрымдары баш ийбей коюшкан. Бул учурда милиция кызматкерлери күч колдонуп аларды алып келип жаткырышкан. Мындан улам өкмөт өкүлү Талас облусуна кирген жарандардагы обсервацияга алынарын эскертти. 104 табылды. Санкт-Петербургтан келген мекендештерибиздин арасынан дагы 15 лабораториялык тасдыктарга мочуру табылып чыкты. Кечээ күнү Каралжа районунда жаназага барган 60 киши обсервацияга алынган. Жакынын сөөгүн Россиядан коштоп келген бир жарандан илдет аныкталып, ал дарыланууга жатты. Өлкө боюнча ургандардын саны 1313 жетти. Каза болгондор 14 болгон. Айыгып чыккандар 929. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-чи канал, Ош. Нарын шаарында коронавируска каршы олуттуу чара көрүү зарыл. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Нарын шаарындагы абалга кооптонуусун билдирди. Түзүлгөн абал шаар боюнча транспорттун жана калктын кыймылын чектөөнү талап кылат. Олуттуу чара көрүү зарыл. Мындан тышкары оорунун очогу болуп саналган аймактарды, анын ичинде дарыканаларды, дүкөндөрдү жана башка коомдук жайларды сапаттуу дезинфекциялоого көңүл буруш керек. Оору менен байланышта болгон баардык жактар камтылышы зарыл. Өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов аймактагы эпидемиологиялык абал жана көрүлүп жаткан чаралар тууралуу айтып берди. Анын айтымында үймөй кыдыруу, коомдук жайларда, административдик имараттарда дезинфекциялоо жүргүзүлүп, көчмө бригадалардын иши күчөтүлдү. Ысык көлдө жылкыларга коронавирус жукту деген маалымат жалган. Бул илдет жылкыга жукпайт. Бул тууралуу ветеринардык жана фитосанитардык инспекциянын жетекчиси Калысбек Жумаканов билдирди. Анын айтымында Түп жана Тоң райондору боюнча жалпысынан 4 жылкынын анализи лабораториялык текшерүүдөн өтүп, грипп жана ринопневмония деген ылаңдар табылды. Кыргызстанда жылкынын 70-90% адатта адам ооругандай эле грипп менен ооруп, айыгып кетет, жөткүрөт. Айыккандан кийин канында антителолор калат. 4 жылкыны изилдедик, бирөөнүн грипп, калгандарынан ринопневмония табылды. Эч кандай коронавирус жок. Коронавируска жакыныраак вирустук артрит деген оору болот. Ага да текшерттик, анализдери таза чыкты. Жумаканов ринопневмониядан жылкы өлбөй турганын, бул ылаңдын вакцинасы базарда бар экенин, бирок малчылардын көбү аны сатып албай эмдебей жүргөнүн айтты. Бир нече күндөн бери социалдык түйүндөрдө жөткүрүп жаткан бээ жана короодо кулап калган дагы бир жылкы тартылган видеолор тарап жатат. Көп буру эмнеси болду? Чарлеке, чарлеке, чарлеке болуп кетти. Өтө чоң болуп кетти да, көп буру. Кыргызстанда бир катар ишканаларга этап-этабы менен уруксат берилип жатат. Бирок ишканалар иште баштагандан тарта эле санитардык абалды так аткарбай жатканы ачыкка чыга баштады. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалынан көрө аласыздар. Знали, что будет наплыв людей? Почему не подготовились? 21-чи жана 25-чи майдан тарта соода борборлору, базарлар, коомдук транспорттор жана калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элдин муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек жаралды. Келген жарандар ортосунда кезек талашып, нааразычылыктар болду. Талапка ылайык мындагылар 1,5-2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мунун ичинде нары бир басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке, мына азыр чыкты. Саат канча? 10 болду. Саат 6-дан бери мына эл турат мына жерде түртүшүп. Канеке дистанция? Канеке? Эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына ак көйнөк кийип, нары бери басып мынерде турушат. Очередь 6:30-дан бери турабыз да. Менден акырын телефон менен звонит этип атышат дагы. Охрана иштеп акча берип атышат. Акырын алып кетип жатат. Документ жасат. А биз турабыз эртеден кечке. Эл бирок канча? Коронавирустан дистанцияны сакташкан жок. 2 айда мына эмне кылышты? Ээрлеп коюшпайбызбы баарын? Акырын кирип атышат. Чоң дору келсин. Акырын телефонго сатып кетип атышат. Болду жок. Массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат.
Бирок мындагы адамдардын санын чектөө, аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн эки кошумча төйлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 2,5 ай болду да. Эл бүгүнү документ алыш керек. 2,5 айдан бери сондор иштеген жок билесиздер. Бүгүнкү күн ачылып, мен ойлойм, 1-2 күндө ушундай болушу керек да. Эмне үчүн дегенде, азыр эми муну буюрса бир ретке салабыз деп ойлоп атам. Азыр сонун жетекчилиги менен биз район администрация ошол кишине көмөк көрсөтүп, милициялар менен баягы очередной сакташ үчүн ич алып баралы атайын келдик. Ошол эле маалда азыр мен баягы иштин баарын көрүп атам. Толук кандуу почти 30 иши обслуживание кылып атам. 30 мартта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сондор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн баардыгы биз алдын ала айтканбыз, заранее можно приходить или, допустим, после, чтобы все в один день не обращались, бирок бүгүнкү күндө баардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин этот вопрос уже исчерпается. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода сатык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын баардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Мында элдердин топтолуусу байкалууда. Мындан улам оорунун тарап кетүүсүнө кепилдик жок. Ассаламу алейкум. 25 майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургуч. Отургучтар эле колдонулса болот, отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдө караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден анан кийин ар бир каттамдан аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек, бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды дагы орноштуруу. Уруксаат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы кажет. Эгерде өзүн билемдик менен санитардык эрежелерди сактабагандарга чара көрүлөт. Эске салсак, кафе, түнкү клубтардын иштөөсүнө уруксаат берилбесе дагы, Кара суу чайканасы жана Ганбей түнкү клубтары иштеп келгендиги ашкереленди. Буга чейин такси кызматына уруксаат берилген. Бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар тыкыр эрежени сакташы зарыл. Анткени кооптуулук күч. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстанда мөөнөтү быйыл жыл ичинде аяктай турган паспорттордун баары жыл аягына чейин жарактуу болуп эсептелет. Мекеменин басма сөз катчысы Адилет Бешеналиев мындай чечим коронавирустун алдын алуу максатында кабыл алынганын, мөөнөтү быйыл аяктаган баардык паспорттор 31 декабрга чейин жарактуу болоорун айтты. Республика аймагында азырда өзгөчө кырдаал режими жана айрым жерлерде карантиндик режим күчүндө турат. Буга байланыштуу COVID-19 вирустун жайылуу коркунучун азайтуу жана калкты тейлөө борборлорунда паспорттук бөлүмдөрдө адамдардын топтолушун болтурбоо максатында жарактуу мөөнөт өтүп кеткен паспорттарды жана чет элдик жарандар менен жарандыгы жок жактарды каттоону узартуу чечими кабыл алынды. Каттоонун мөөнөтү өтүп кеткендиги үчүн айып көрсөтүлгөн мөөнөткө чейин чегерилбейт. Каттоо убактысын узартууну каалаган чет элдик жарандар жана жарандыгы жок жактар өзгөчө абал же өзгөчө кырдаал режимдер алынган убакыттан тартып 10 иш күнү ичинде каттоосун узартышы зарыл. Мыйзамсыз баюу боюнча 19 олигарх чиновниктерге кылмыш иши козголуп, алардын бирөө гана убакта качып кеткен Шадиевдин иши каралып жатат. Аны жоопко тартуу үчүн АКШ менен биргеликте көзөмөл органы иштеп жатыптыр. Башкы прокурордун отчетунда депутат Ирина Карамушкина анын отставкасын талап кылды. Өткөрбек Жамшитов эл өкүлүнүн кылмыш керек экенин эсине салды. Бул учурда Исхак Масалиев мандатын тапшыраарын жарыялады. Башкы прокурордун отчету кандай жагдайлар менен коштолду, кийинки сюжетте.
Өкмөт мыйзам аткарбасы дагы депутаттар канааттангандыгын билдирип, колдо беришкен элекүлү Исхак Масалиев отчетто 88% гана аткарылгандыгын эске албай туруп, колдо берген өкүлдөргө таарынычын билдирди. Төрөганын билимсиздигин сынды туура эмес кабыл алгандыгын, өкмөттүн жолун жолдоп алгандыгын сыпайы гана белгилеп айтты. Парламенттин алсыздыгы жетеленме экендигин эске салып, 4 рет депутат болуу ишинде мындай кесиптештерге биринчи рет туш болгон. Мунун баарын трибунада ачык айткан депутат 25 майда мандатын тапшырарын кабарлады. Эң кызыктуу ушул отчет боюнча, өздөрү өткөн жылда пландаштырган иштерин 88% аткардык деп, бюджеттин киреши боюнча акчасын чогулта албай, саламаттык сактоо системага мыйзамда көрсөтүлгөн каржылоону толук аткара албай, эмнегедир биздин жогорку кеңештен канааттандырылсын деген баага жетишти. 4 ай, 3 ай корутунду бере албаган өкмөт бул каяктагы өкмөт болот? Мен деле жоопкерчилигим бар да. Себеби мен сунуштаган мыйзам долбоору болобу, башка сунуштар болобу жеткире албадым, талап кылып ишке ашыра албадым. Ошондуктан мен ушундай чечимге келдим, депутаттык мандатты 25 майдан тапшыра турган чечимге келдим. Ушул жаңылык мен сиздер менен бөлүшкүм келди. Бул арада башкы прокурордун отчетун уккандар Алгач эле Шадиевдин ишине кызыгышты. Ага жооп кылган көзөмөл органы 10 жылга эркинен ажыратылгандыгын айтты. Аны менен катар үй мүлкү конфискацияланып, мыйзамсыз байуу иши сырттан каралып жатыптыр. Шадиевдин кылмышы боюнча бул 1-май райондук сотунун 2018 жылдагы 25 декабрдын өкүмү менен Шадиев 10 жылга эркинен ажыратылып, үй мүлкү конфискаланган. Бүгүнкү күндө анын үстүнөн издөө жарыяланган. Анан сырткары да мыйзамсыз байуу боюнча кылмыштары бүгүнкү күндө 1-май райондук сотуна да каралып жатат. Сырттан каралып жатат. А бул биз бүгүнкү күндө Америка Кошмо Штаттарындагы тийиштүү кызматтар менен жана докладында айтып өттүм, аракеттер жүргүзүлүп жатат. Ал боюнча дагы быйыл жагдайга байланыштуу буга чейин азыр биздин тийиштүү тергөөчүлөр барып келмек болгондо жагдайга жараша башка убакытка жылып калды. СДПК партиясынын депутаты Ирина Карамушкина башкы прокурор Өткөрбек Жамшетовдун отставкасын талап кылды. Ал мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди жана аны колдогон СДПК партиясынын мүчөлөрүнө карата саясий буйрутма аткарып жатат деп сынга алды. Бул учурда башкы прокурор Карамушкинанын оор кылмышкер экендигин эсине салып, кылмышы аныкталгандыгын айтты. Рахмат, Чон. Поэтому, Өткөрбек Асылбекович, мы выражаем вам недоверие и требуем отставки за выборочный надзор, за нарушением прав граждан и за законами. Өзгөчө оор кылмыш иши боюнча шектүү адамсыз. Сотто сиздин ишиңиз каралтат. Ошол шектенүүнү, кабарлоону мен сизге бергемин. Депутатка УПКнын талабына ылайык башкы прокурор берет. Ошон үчүн сиз тараптан кандай гана жанагы сындар айтылган бар, мен туура кабыл алам. Эч кандай бул жерде политический заказ дегенди мен сизге жок деп айтам. Абыкнаевне жөнөкөй укук коргогондор үчүн кылмышты ар кандай боек берип айтып атканыңыздар Ирина Юрьевна туура эмес. Тергөө башкармалыгынын мурдагы жетекчиси Кылычбек Арпачиевдин беренелери өзгөрүлүп, ал эй багылы абак жазасынан бошотулган. Кылычбек Арпачиев 2015 жылы жогорку кеңештин мурдагы депутаты Карганбек Самаковдун ишин жабыш үчүн 100 000 $ пара талап кылган деген айып коюлган. Арпачиевдин коррупциянын беренесин злоупотребление служебным положением кылып амнистия кылып бериңер. Ал эми буга чейинки амнистия бул статьянын өзгөрүп башка квалификация болуп атат ал жерде статьялар. Сот башка статьяга өтүп, ошол менен соттоп, анан колдонуп атат бардык. Азыркы мен жаңы кабыл алган амнистияны айттым. Экс-мэрлер Кубанычбек Кулматов жана Албек Ибраимовдун иши биргеликте каралып, бирок чечим чыга элек ал эми. Жепти модернизациялоо боюнча коррупциялык иштер жогорку сотто кароо стадиясына алынган. Бардын сүйлөтө турган болсо 95 адамды эле сүйлөтүп койбойбуз да андачы. Мыйзамсыз байуу беренеси боюнча 19 кылмыш иши козголсо, анын ичинен бирөө гана абакта отурат. Ал Дүйшөнбек Зылалиев. Мыйзамсыз байуу боюнча жалпы 17 адамга мамлекеттик чиновникке кылмыш иши козголгон дедиңизби? 19 РП катталган материалды отурабыз. Камалгандар бар, камакта отургандар бар бүгүндө. Зылалиев мисалы, э? Зылалиев ооба. Ошондо жалгыз Зылалиев Кыргызстанда азыр мыйзамсыз байуу боюнча бир эле ошол камалды да. Шадиев качып кетти. Ооба. Башкы прокурор 2019 жылы жалпысынан 37 кызматкер жоопкерчиликке тартылганын кошумчалады. Алардын 3 кылмыш жоопкерчилиги боюнча каралууда, дагы 4 адам прокуратура кызматынан четтетилген. Калгандары тартип жоопкерчилигине тартылган. Ошентип башкы прокурор Өткүрбек Жамшетовдун былтыркы жылга карата отчетун жактырып беришти.
Гүлшәйір Талантбекқызы, Бақтияр Асылбекұлы, 7-ші канал, Ош. Радио жүрштіктің арзыбаған ақшаға сатылғанына байланышты коррупциялық іште үкмет басшы Мұхаммед Қалай Абылғазиевтен ата талып қоғамшылықта талқу жаратты. Әлемілік үлдері бұл ішке Абылғазиевтен қатышы бар жоғын терештіруіні ұқық қорғау органдарынан талап қылышуда. Жоғарғы кеңештің 20 майдағы отырмында депутат Жанар Акаев байланыш бойынша мамлекеттік агенттіктегі жүштік сатуға байланышқан коррупция мәселесін қозғады. Ал премьер-министр Мұхаммед Қалай Абылғазиев бұға қатышы жоқ екенін дәлелдесін деген талабын қойды. Бұл жерде абдан ірі сумма жөнінде сөз болып жатады. Ошондуктан премьер-министр Мұхаммед Қалай Абылғазиев өзінің бұл ішке қатыстығы жоқ екенін сөзсіз дәлелдеш керек. Бұл премьер-министрге чоң жардам болот. Егер де қатыштығы болса, ал түздөн түз тез арада жооп бериши керек. Азыркы премьер-министрдин тушунда аталган 200 мегагерц жыштык 700 сомго сатылган. Алимит Темирсариев премьер-министр болуп турганда 15 мегагерц жыштык аукцион аркылуу 25 миллион долларга сатылганын мисал келтирди. Байланыш агенттигинин өкмөткө жазган жашыруун катында бул келишим мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет деген бүтүмүн көргөздү. Мына менде азыр мамлекеттик жана комитеттин байланыш боюнча каты турат. Жашыруун каты. Ошол убакта өкмөткө жазып атат. Бул келишим переоформление мамлекеттик кызыкчылыкка каршы келет. Бул жерде бюджетке миллиарддаган акча зыян келет. Биз бул 200 мегагерттен бюджеттин чоң кемтигин толтурсак болот. Ошон үчүн биз мындай кадамга барбашыбыз керек деп мына ушундай бил убагында мына ДСП кат менен берип атат. Ал эми өкмөт байланыш тармагындагы мыйзам бузууга премьер-министрдин тиешеси жок деген жообун бетке кармоодо мамлекеттик технологиялар байланыш комитети жыштыктарды тендерге конкурска чыгарыш үчүн өкмөт башчынын токтому менен уруксат алат. Премьер-министрдин буйругу жок болсо байланыш комитети эч нерсе кыла албайт. Ал өкмөт башчынын уруксаты жок берилбейт. Мен оюмча бул жерде эми тартип коргоо органдары көбүнчө ушул өкмөттүн куласында болгондуктан бул жерде көз карансыз депутаттык комиссия түзүлсө же коомдук комиссия түзүлсө ошолор бир чындыгына жетип чыгат эле. Негизи мындай учурларда көбүнчө депутаттык комиссия түзүлүп алар ошол иштин чын төгүнө жетет. 200 мегагерцти айтканда нуюласында 700 сомго сатылып кеткен. 700 сомго жыштык эмес роутер келбейт. Даяр провайдер сизге интернетке барып 1000 сом төлөсөңүз, роутер аркылуу сиз береки телефонго таратуу үчүн роутер сатып ала албайсыз, ал да 1,5 сом турат. Башка өлкөлөрдө жыштыктарды тендер аркылуу бир нече миллиондон баштап сатышат. Биздеги жыштык чуусу боюнча орто кызматтагы бир адамды жоопкерчиликке тартып, ал эми чындыгы коррупцияга малынгандар четте калат. Өкмөт башчыны КТ Мобайл боюнча жоопко тартса да болорун билдиришет. Өкмөт башчынын аралаштырбай, ал билбей калып жең ичинен сатып эле турган нерсе эмес бул. Анын үстүнө ошол УКМК менен башкы прокурордон башка бардык министрликтер, бардык мамлекеттик органдар, бардык окат, ошонун баарысы өкмөттүн астында. Демек өкмөт башчынын тиешеси жок деген кезде деле кабар болуш керек эле. Өкмөт башчынын аты аталган окуя боюнча 2019 жылдын 26 июнунда Жогорку Кеңештин токтому чыккан. Аталган токтомдо КТ Мобайл чуусу боюнча түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы боюнча башкы прокуратурага тапшырмалар берилген. Эл өкүлдөрү Скелди Момбеков аталган иштердин аткарылуусуна кызыкты. Эсептөө палатасына дагы токтом менен дайындалган. Ал эсептөө палатасына жыйынтыгы чыга элек. Ошол негизинде бүгүнгө чейин бул созулуп келатат. Анын жыйынтыгы чыкса бардыгы боюнча биз тергөө органы тарабынан тийиштүү юридикалык алып баа берилет бардыгына. Сизде анда толук маалымат жок экен. Дагы бир сыйра карап чыгыңыз ошол токтомду. Ал жерде аябай жакшы анын корутунду бар. Корутундуна карап чыксаңыз бүгүнкү күндө КТ Мобайл банкрот. 345 миллион сом акча бөлүнгөн виртуалдык уюлдук оператор 1,5 жылда иштейт деген иштебей калды. Орусча айтканда 345 миллион сом ветерге, кыргызча айтканда бекерге чачылды. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, бирок иш козголгон жок. 1,5 жыл өттү.
Элдин бүйрүн кызыткан коррупциялык иштерди депутаттардын көтөрүп чыкканы жакшы, бирок депутаттар аягына чейин күрөшпөй, аталган окуяларды саясий упай топтоо үчүн да колдонуп жатышат дешет. Булар бир нерсени көтөрүп чыгыш болот дагын, анан кандайдыр бир саясий упай топтойт, анан унутулуп калат. Көбүнчө бул нерсе ушундай бир оюнчук окшоп калды, жалпы эле ошондуктан парламентинде аброю кетип, элдин бир бүйрүн кыздат. Анан ошол нерсенин аягына чыгыш керек. Эске салсак, жыштык боюнча чыр азыр эле чыга калган жок. 2018 жылы О байланыш операторуна, 2016 жылы 900 МГц диапазонундагы радио жыштык 1000 сомго эле сатылып кеткен. Маалыматтык технологиялары жана байланыш комитетинин ошол кездеги жетекчилиги муну 2016 жылы аукцион деген түшүнүк болбогону үчүн текейден арзан сатылганын жүйө келтирген. Ал эми азыркы окуя боюнча коомчулук өкмөт башчынын катышы жок болсо, коррупцияга малынбаганын далилдесин деген талапты коюшууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 21 майда Кыргыз Республикасынын судьялар кеңешинин төрагасы Нурлан Атаназаровду кабыл алды. Судьялар кеңешинин учурдагы ишмердүүлүгү, анын ишин жана жалпы эле сот системасын жакшыртуу боюнча кабыл алынган чечимдер жана белгиленген пландар жөнүндө маалымат берилди. Судьялар кеңешинин азыркы курамынын биринчи жыйынынан тарта 22 жыйын өткөрүлүп, 74 чечим, анын ичинде судьяларга квалификациялык класстарды ыйгаруу боюнча, судьялардын мөөнөтүнөн мурда ыйгарым укуктарын токтотуу жөнүндө, ошондой эле сотторду, судьяларды жана сот системасындагы башка органдарды материалдык техникалык жактан камсыздоого тиешелүү болгон чечимдер кабыл алынгандыгы белгиленди. Судьялар кеңешинин төрагасы Нурлан Атаназаров өлкөдөгү жүргүзүлүп жаткан соттук укуктук реформалардын алкагында судьялар кеңешинин ишмердигиндеги бир кыйла маанилүү багыттардын бири соттор менен судьялардын ишмердигине тиешелүү ченемдик жана ченемдик эмес актылардын долбоорлорун экспертизадан өткөрүү жана иштеп чыгуу болуп саналарын айтты. Өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативалуу жолдун айрым участоктарында курулуш иштери уланууда. Жолду куруп жаткан кытайлык China Road компаниясынын 500 жумушчу Кыргызстанга келе албай жатат. Бул тууралуу транспорт жана жол министри Жанат Бейшанов 20 майдагы парламент жыйынында билдирди. Анын айтымында ал жумушчулар тоннелдердеги жана көпүрлөрдөгү курулуштарда иштемек. Кытайлык жумушчулар жылдын башында өз өлкөсүнө кетишкен. Кыргыз-Кытай чек арасы жыл башынан бери жабык турат. Кийин учак каттамдары да токтотулган. Ош аймагындагы чек ара бекетинен жүк ташуучу гана автоунааларга уруксат берилген. Өлкөнүн түндүк түштүгүн бириктирген альтернативалуу жолун 2023 жылы пайдаланууга берүү пландалып жатканы кабарланган. Кыргызстанда 1 чакырым жол 1 миллион доллардан ашык суммага курулат. Мисалга, Жалал Абадта 1 чакырым жол 82 миллион сомго жасалып жатат. Чыгымдар негизсиз көбөйүп жатканын эл өкүлдөрү тарабынан айтылды. Ошол эле учурда тендерден чет өлкөлүк компаниялар утуп алып, кайра эле ата мекендик курулушчуларга жасаткан учурлары байма-бай кездешет. Бул асфальт жол бузулгандан кийин курулушу токтоп калган Маданият Жалал Абад жолу. Мындагы жумуш кайрадан жанданды. Аны менен бирге жол куруудагы сол чөнтөккө кымырылган каражаттардын да чети көрүнө баштады. Кеңейтилип оңдолуучу жолдун узундугу 67 чакырым. Ал эми долбоордун тендердик наркы 72 миллион доллар. Ошондо жолдун 1 чакырымы 1 миллион 74 626 долларга бүтүүдө. Азыркы курс менен сомго эсептесек, Маданият Жалал Абад жолунун 1 чакырымы 82 миллион сомго жасалып жатыптыр. Кыргызстанда курулуп жаткан башка жолдордо дагы ушундай эле миллиондор ири суммалар көзгө урунат. Мындан улам айрым эл өкүлдөрү транспорт министрлигиндеги тендер өткөргөндөрдү текшерүүгө алыш керек деген көтөрдү. Тендерни комиссиянын мүчөлөрүн бизге бериңиздерчи, биз анализ кылып көрөлү. Министрден башка ал жерде куратор дегендер бар. Мунгу тендерлер жүрүп атканда ким куратор болгон? Сизге караганда кураторлордон көбүрөөк коркот. Туура эмес айтып атам. Биз бул ыйлай турган нерсе. Ыйлай турган нерсе. Ал эми транспорт министрлиги Маданият Жалал Абад жолу мурдагыдан кеңейтилип, категориясы жакшырып жаткандыктан каражат көп сарпталып жатат деп түшүндүрүүдө. 5-чи категорияга каралганда 51.6 миллион каралган. Кийин
объемдар жол иштерин 3-чү категория, 2-чү категорияны өткөнү байланыштуу көп объемдар кошулуп, азыр 64 миллионго чыккан. Эксперттер мында чет өлкөлүк компания деген атты жамынган бизнесмендердин чөнтөгүн бюджеттен толтуруп жатышкандыгын айтышат. Аталган жолду тендерден азербайжандык Азвирит компаниясы утуп алган. Деген менен жумушту атамекендик компаниялар аткарып жатат. Тендерде бир чакырымы миллион долларга бааланса, кийин ал жумушту жергиликтүүлөргө 700 долларга саткан деген кептер тараган. Мындай маалымат Жогорку кеңештин тармактык комитетинде да айтылды. Жок деп аткан менен ошол акча кайга кеткенин эч ким көзөмөлгө албаган үчүн баягы кыргызда сөз бар, карабаза катын кетет депчи. Анан эзептебесе акчалар бар, суу сууга бөлүнүп кетет да, бөлүнүп мындай. Анан ошонун этегинде келип мына ким неме кылып атат? Эл. Ушул машина жолдо жүрүп атат азыр. Бир жарым саатка бара турган жерге эки жарым саат барасың. Мазмуну жолду азербайжандар уткан эмеш да. Биздин жеткен маалымат боюнча. А демени ишти болсо өзүбүздүн балдар кылып атат да. Эске сала кетсек, транспорт жана жолдор министринин мурдагы орун басары Азимкан Жусубалиев тендерде чет өлкөлүк компаниядан 520 000 доллар пара талап кылган. Анын 50 000 АКШ долларын алып жаткан жеринен кармалган болчу. Арадан 2 жыл убакыт өткөн менен министрдин орун басарына карай соттук иштердин жыйынтыгы чыга элек. Эми элестетиңиз, ушул 1 километрге 500 болгон жерде 500 000 доллар жаткалган экен да. А бир километрге 1.5 миллион доллар болуп аткан жерде эмне жумуш болгон? Өлкөдөгү дагы бир көйгөйлүү жол курулушу Бишкек Карабалта жолу. Мында дагы 1 чакырым жолго 1 миллион доллардан ашык каражат жумшалууда. Ал ортодо курулуш иштери кечеңдеп бүтпөй келет. Бирок ага деп алынган кредитти төлөөнүн убактысы жетип калган. Өкмөттүн отчетунда биринчи вице-премьер-министр аталган жолдордун курулушу жанданаарын, быйылкы жылда пайдаланууга берилерин билдирген. Бирок бул тармак каржылык жактан аксап тураарын да кыйыткан болчу. Роза Акматжан кызы, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад облусу. 24 майда ороза айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбайт. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык, мындай чечим өлкөдө коронавирустун жайылып кетпеш үчүн кабыл алынган. Илдеттин мындан ары күчөп кетүүсүнө жол бербөө максатында жума намазы убактылуу окулбай тургандай эле ороза айт намазы да аянт жана мечиттерде болбойт. Туура түшүнүү менен кабыл алып, берекелүү ороза айт майрамын жалпыбыз, үй бүлөбүз менен үйлөрдө майрамдайлы деп айтылат маалыматта. 7-чи каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматта. Түз эфирде Шергазы Турдукулов болдум. Өлкөбүздө жакшы жаңылыктар көп болсун. Аман туруңуздар.